салматсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр түз эфирде сары студияда адаттагыдай мен мурат жолокеев ал эми бүгүнкү эмерек өзгөчө демилге деп аталат қандай демилге деп сұраулар жаралса аға алдықы 30 минуттық интервьюда сіздер кенен маалымат алуға мүмкіндігіңіздер болады. ал эми біздің биздин қонағы данияр осмонов эмерек өндірушілер союзунун төрағасы данияр мырза студиябызга кош келиптир саламатсызбы саламатчылык эскерте кетейин урматтуу біз биз түз эфирдебиз эгерде айтылып жаткан эмерекчилердин жасап аткан продукциялары боюнча суроолоруңуздар ойларыңыздар, пікірлеріңіздер болсо анда 67 жети сандарын теріп түз байланышқа чыксаңыздар болот андан шығар бізде WhatsApp номерибиз иштеп жатат 0501-67-01-91 сандарына өз билдирүүңүздөрдү калтырсаңыздар мен урматтуу данияр жауап берип келиңиз эми того жерінен жеринен эле баштайлык суроону данияр мырза биз баягы эмерек өндүрүүчүлөрдөн өзгөчө демилге деп атпайлыкпы ооба демілгені демилгени көтөрүп чыктыңыздар жакшы болот Біріншіден, дагы бир ирет жолукканыбызга кубанычтабыз мурат мырза ассалам алейкум ассаламу алейкум кыргыз элим кыргызстандыктар Сұрауды кабыргасынан койдуңуз окшойт шыр эле жарайт Бізді өзгөчө демилге дегенде чынында өзгөчө демилге болды. ошол эмерекчилер көп жылдан бери баягы айтқанда өксіп, өксүп күтүп бұл бул бир жерде бір түндүктө чогулуш керек болчу ошону биз эки жылдан бери ошол иштеп концепциясын бүгүн иштеп чыктык дайын турат азыр юристтер акыркы штрихтерине кол коюп атат бул эмне бул эмерек өндүрүүчүлөрдүн кластери орусча производственный мебельный кластер деп айтылат кластерди куруу жана бир жерге чогулуу ошол кластер мебельный кластердин ичинде болгон эмерек өндүрүүчүлөр жана эмерекке өндүрүүгө керектүү жарактуу материалдарды булар эмне фурнитуралар сырье материалдар болот ошолордун баардыгын бир жерге чогултуп бир жерден кластер куруп жүргүзөлү деп атабыз ошол биздин өзгөчө демилгебиз кайсыл мынакей бул демилгени канча убакыттан бери сиздер мен билемин бир нече жолу студияга келип дагы маалымат берип кеткенсиздер көтөрүп келесиздер ушу эмерекчилер союзу кыргызстандагы азыр кайсыл этапка келип жеттиңиздер жана атка минерлерге башкача айтканда тийиштүү министрликтерде бул боюнча кабарлары барбы алар менен иштер кандай жүрүп жатат болсо мамлекеттик кызматтар менен жакшы бул мындай болгон эсибизде болсо бир жылдын чамасында болуш керек сиздердин келип кеке келип келгенде ушул кластер жөнүндө биздин иштеп аткан ошондо проект иштелип атканда долбоор боюнча айтып бери долбор долбоор боюнча айтып береи жаңы башталып аткан долбоор болчу менин эсимде ооба ошо эсиңизде болсо жаңы башталып аткан ошо долбоордун проектисин баштаганбыз а негизи биздин спмдин түзүлгөнүнө эки жарым жыл болду биринчи спмдин түзүлгөндөн баштап төрт приоритетный баягы направление алганбыз ошонун бір эң башкысы башкылардын бири экинчиси болчу ушул кластерди тургузуу деген направление болчу да бул багыт болчу ошол бағытты бүгін стадиясы министрлик министерство экономики коммерции бізді курировать этет эмерекчилер өндүрүшчүлөрдү кечэ жақында круглый төгөрөк стол болды, жыйын болды, Ошо жерде министр данияр амангелдиев өзі баш болып қатышты, Ошол жер тілкесі ойынша маселе қойдық кластерге бөліп берүү боюнча ал киши биздин дайындалган презентацияны көрүп проекттин концепциясында кыскартылган вариантын көрүп аябай ынанып бизге жерди бөлүп берүү боюнча маселени койду макулдугун берди мындайча айтканда биз азыр дайындыктарыбызды көрүп атабыз кудай буюрса орозо бүткөндөн кийин ушул концепция менен барабыз анан қалғанын да ошол жерден чечилет де демек демек азыр мемлекеттік тийиштүү министрликтер менен тыгыз байланышта иш жүрүп атыптыр эми десек эми жер берилип атат дедиңиздер кайсыл жерге курулуштай болуп атат сары өзөн чүйдүн кайсыл аймактарында кайсыл районунда канча гектар жер берилип атат негизи эмерек өндүрүүчүлөргө ушул кластерге бер жағы дегенде бір 60-70 гектар жер керек. 100 оған не проект бойынша 100 гектарды тегерегенде болчу да. Негесе 128 гектар деп презентацияда айтылған. бирок бул чүйдүн тегерегинде анча жер жоктугуна байланыштуу ушу кыскартылган варианта ушу алтымыш гектардын тегерегинде болсо дагы жакшы болот деген ойдобуз кечеэ жакында эксперттер жана бизге кызыккан ушул сиздердин программадан көрүп ала тоодон көрүшүп кызыгышып айтышты кыргызстанда деп биз айтып жүрсөк кыргызстанда эмес средний азияда жана снгда боло турчу чоң проект экен мебельный кластер бул чоң проект экен ушу биринчи бизден болуп аткан экен кудай кубанычтуу ушундай жаңылык угуп биз дагы ңсоу сүйүнүп калдык ушундай жер тилкеси кудайым буюрса ушул чүй сары өзөндүн тегерегинде бизге колдон келишинче логистикалык жеңил боло турган жер жеңил керек темир жолдун жээгинде болгону бизге абдан дурус болот себеби сырый материалдар бизде материал деп коет ошол темир жол менен негизги партнерлорубуз бизде орусия жана белоруссия болот да россия жанарус болот ошон үчүн бизге темир жолду баягы жээктеп болгону абдан ылайыктуу болмок да биз өкмөттөн жана бизди курирующий орган суранат элек колдон келсе ушул темир жолду жээктетип берсе деген сунуштар менен дагы биз кайрылабыз өзүбүздүн проекттерибизди дайындап атабыз негизги сураныч эмерекчилерге жана мемерек өндүрүүчүлөр ушуну суранып атат эң башкысы ушу данияр мырза мен даг кошулуп бул жерде сиздерде кластерде деген эмерекчилер жана башка ушул тармакта иштеген ишкерлердин бардың башы биригип атат да ошол себептен логистикалык борборго ар тараптан ыңгайлуу болуш керек деген сөзсүз сунуштар мындай мен да журналист катары сиздер менен баягы бир жолу маек куруп калган адам катары дагы айта кетмекчимино менин суроомо өзүңүз жооп берип койдуңуз мен ойлонуп аттым эле мындай чындыгында эле ушундай кластерлер эмерекчилердики дүйнөнүн башкача айтканда ушул эле биздин кмш мамлекеттеринин арасында барбы жокту деп демек жок экенин биринчи биз баштап атыптырбыз да ооба башатында туруп атыптырбыз туура айтасыз ошо кече жакында ушундай сүйүндүрүп бизди да айтты сиздер ушундай кластер эмерекчилер кластерин куруп атыпсыздар тургузуп атыпсыздар силер ушул средний азияда эмес снгда бир чоң ири долбоор экен деп бизге бирөө ушинтип куттуктап айтышты да анан абдан кубанып калдык биз дагы аға... биз жакында ә, белоруссияга барып келгенбиз бир ай болду белоруссияга жана ә, россияга барып келгенбиз ушул тармакта иштеген ишканалар менен таанышып сөзсүз ооба биз проект боюнча кластердин турушу түзүлүшү концепциясын изилдеп барып келгенбиз фабрикалар менен чоң чоң ийри фабрикалар менен заводдор менен жолугушуу кылдык абдан жемиштүү болду алар ушул проектти көрүп биз менен иштешкенге дайынбыз деп ошол жерден сразу эле сунуштарын беришкен бизге аны эми иштеп чыгабыз дагы өзүбүздүн ич ара ушундай жакшы жемиштүү барып келгенбиз даниял мырза айтсаңыз эгерде кудай буюрса жер тилкеси бөлүнүп мамлекет тараптан тийиштүү кагаздарга кол коюлуп келишим түзүлүп иш башталса канча мезгилден кийин ушул кластер өз жемишин берип баштайт качан ишке киришет деген суроо да канча убакыт керек бул абдан жакшы суроо бердиңиз бүгүнкү күндө азыркы учурда эмерекчилердин жайгашкан жери жана биздин кыймыл аракеттерибиз эмерекчилердин жалпы да кичине мындай татаал жерде болуп атат бул баягы дагы бир жолу кайталап коеюн кулатова матрасова деген оо эңофициалны тыгын жараткан шаардын чоң ортосунда ооба баргың да келбейт ошол жерге туура айтасыз ошол жер тыгын жараткан пробка неофициальны ошол жерде жайгашкан баары арендада турушат жолдун баарды а бир нече жолу ошол жерде өрт чыкты өрт өчүрүүчү машиналар өтө албай койду ошол жерг абдан туура айтасыз ошондой кыйынчылыктарда азыр эмерекчилер жемирек өндүрүүчүлөр ушундай кыйынчылыкта туруп атат биз өткөндө сунуш да кылганбыз мэрияга тыгынды кантип жоюу боюнча ошол кулатованы көчүрөлү бизге биздин концепцияга баягы содействие кылгыла депчи азыр ушундай маселеде турат бизге эң керектүү эң азыркы биринчи эмеде маанилүү маанилүү ушул кластер керек ошол hmm. эмерекчилерди ошо кулатовадан алып чыксак ә, шаардын четине кластерге шаардагы тыгыны жоюлат туура айтасыз биз бир бирден бир кошкон салымыбыз болот да мындай бекер эле салымыбыз болот да анан бүгүн эмерекчилер чынында ушундай аябай жагдайда турат анан сиз айткан суроо өтө чукул арада ишке керек. керекооб жагдай ушундай болуп аткан себебине байланыштуу жерди бөлүп берсе биздин өндүрүүчүлөр айтат биз бир жылдын ичинде жанагы ангарларды тургузуп ишке киргенге дайынбыз депчи биз мамлекеттен суранганыбыз азыр бизге коммуникациясын жолун суусун электр энергиясын киргизип берсе ичинде строительствоу болсо застройканы бизч өзүбүздүн күчүбүз менен салабыз деген ойдо сүйлөшүүлөр болуп атат ойдобуз жана бекем ойдобуз да андан тышкары эле ушул жерден телекөрүүчүлөргө да кичине маалымат катары айта кетсем урматтуу телекөрүүчүлөр бул жерде эмерекчилер гана жөнүндө сөз болуп аткан жок бул теманын тегерегинде бир нече жолу атайын репортаж жана сюжет жазаган киши катары мен ичинен так маалыматым бар билем эмерекке тийиштүү фурнитураларды жана башка баягы тетиктерди деп коет буюмдарын саткан ишкерлерге дагы бул чоң мүмкүнчүлүк берет экен туура айтамбы туура айтасыз себеби ушул ә, биз айтып аткан кластердин ичинде курамында ошо шаардын бир жак башынан бир жак башына барып отурбай убакытты үнөмдөп андан тышкары ишти алдыга жүрүп алып кетүүгө дагы чоң мүмкүнчүлүк түзүлөт ошол боюнча да телекөрүүчүлөргө маалымат берип койсоңуз да жакшы болот бул боюнча кластер шаардын ә чет жагында болот сөзсүз түрдө шаарда разгрузка коюш керек бул чоң проект ә, чоң ишкана ичинде бир нече завод фабрика ә, ә, передовой ә, тиги производительдер болот ә, эмерекчилердин баары ошол жаққа жана эмерек өндүрүүчүлөргө керектүү жарактуу фурнитура сырье поставщиктердин баардыгы ошол жаққа көчүп барат эң сонун баары аа жерде логистикасы боюнча айтып кетейин ушул чет жагында болсо объездной жол менен сыртта болотыта бул бул жерде бишкекте эле кыймылдаган эмес түштүктөн оштон баткен жана башка талас көл тияктан келет ошолордун баардыгы объездной менен келип бир жерге топто сырттан эле алып чыгып кетише берет эң сонун сырттан эле алып чыгы шаардын ичине кулатованы келип шаарды аралабайт да сырттан болот да анан ошол кластердин ичинде шоурум деп коет ошол жерде өндүрүүчүлөрдүн өндүргөн товарлары выставкасы болот биздин шаардын кардарлары жана шаарда келген коноктор кардарлар келип ошол жерден көрүп ошол жерден көрүп ордунан буйрутма алып кет болт ооба ордуна буйрутма алып сатып алып кетсе болот ошол жерден болот да баардыгы түз өндүрүүчүдөн сатып алат эң сонун ооба ортомчусу жок жана башка эчтекеси жок кошуаакчылар кошулбайт экен ооба эчтекеси жок ошол жерден түзмө түз алып кетет биз азыр дагы жакшы көчө белоруссияга барганда сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп келгенбиз айта кетейин кетейинооба сөзсүз албетте мындай деп пильный центр болот аябай масштабный пильный центр болот бизге кардардын аралоочу -e, эи oh, ооба oh, ошонун -e. -e. баардыгы кластердин ичинде болот бир нече ошул немецкий оборудование менен оборудовать mm -hmm. этилген болот кардардын үйүнө жеткизип берет бул жерде эмерекчилер үйүнө барып эле үйүнөн чогултуп кетме болот бүт дайын сексен беш процентке дайындалып туруп түзмө түз үйүнө барат кардар үйүнөн отуруп эле түз сүйлөшүп буйрутма берет эң жакшы ооба интернет аркылуу ооба интернет ары онлайн онлайн отуруп алып онлайн менен бул ошол базис системасы ошол базис системасына белоруссиядан биз сүйлөшүүлөрдү жүргөндө алар айтты бизге Сер балдарыңарды алып келгиле дейді, біз окутуп беребиз біз алар ортада ортодо партнерский договор кылабыз иш алақа кылабыз Мысалы, он бала бар оқытып, іштетіп, практиковать этип беребиз он баланы алып келсек булжерден дайын 25-30 бала чыгарабыз ең сонун туура осындай бір чоң проектный база турат азыр ошоны да ишке ашыралы деген ойдобуз кудай буюрса ушул кластердин форматында мунун баардыгы андан тышкары эле өзүңүз мынакей сөзүңүздү тулай кетейин билим берип окутуп жаштарды жумуш менен камсыздайбыз деп атасыздар андан тышкары эле негизи менин билишимче бул кластер иштеп баштаса бир нече миңдеген кыргызстандын жарандары дагы иш менен камсыз болот туурабы сөзсүз Sөзсіз, ағай, сөзсіз. Аға, сөзсіз. ал жерде біздің ә, экономиске расчеттор бойынша ә, бір 5 миңдей адам ешмені менен болып, ә, мүмкін адам көп болушу мүмкін, азыркш да, тактайбыз ә, мен экономияның азыр концепцияны ә, іштеп прорабатывать этебиз до конца ә, анан налогтору ә, ә, салыктар төлөнөт аен тышкары сөзсүз түрдө салыктардын азыр минэкром менен иштеп чыгабыз бирок бир топ салык төлөнөт ал жерде ушул он беш миллиондон ушу элүү миллионго чейин деген расчеттор бар ошол жерде логистика болот жана таможенный терминалдар баардыгын ошону үчүн жайгаштырып мындай баардык ыңгайлуу нерседе болот да ишкер болобу кардар болобу барат экен дагы бир жерден баардык ишин бүтүрүүгө мүмкүнчүлүк болот экен да ары чуркап шаардын бир жак башынан бир жак башына барбай деген да чуркабайт баардыгы сонун болот анан жана биздин өткөндө да айттым дагы бир жолу айтайын биздин мамлекет үчүн өкмөт үчүн дагы мындай жакшы ыңгайлуу нерсе бол гос закупка деп коет бизде мамлекет мамлекет сатып алуучу орган барго ар кайсы жерден ар ким менен издеп жүрбөй ошол жерде болот биз атайын гос закупкага кандай эмеректерлер эмеректер жасалчу өзүнчө көргөзмө даярдап коесуздар э көөө көргөзмө дайындалат жана квалификационный тиги өндүрүшчүлөр болот ошол жерде сиз көчө биз окуучулардын партасын көрүп калганбыз жасаган сиздер ооба биз азыр спм союз гос стандарт кыргызстан менен меморандумга кол койдук эң кейін мындан кийин ошо гос закупканы биз ошо гос стандарт кыргызстан менен өтсүн деген сунуш киргизип атабыз баардыгы гос стандарт снип менен болсун ал бизде отузнчу бардак хайтишно баардыгы хайтично мына азыр эле ошол жөнді бир чоң сүйлөшүүдөн келе атабыз да ушул бир руслого өткөзөлү деп туура себеби өлкө башчысы дагы президент дагы бул боюнча аябай кескин түрдө сөздөрүн айтып келет сөзсүз түрдө мамлекет биз өзүбүздүн өндүрүшчүлөрдү колдошубуз өз керек өзүбүздүн ишкерлердин продукциялары ыңгайлуу бизге жакса ошолордукун алышыбыз керек деп Тура эгерде өзүңүз айтып аткандай эле мамлекеттик баягы буйрутмалар менен иштешсе алда канча деген Адамдардың баягы үй бүлөсүн багууга чоң мүмкүнчүлүктөрдү жаратат туура айтасыз негизи эле келечеги кең долбоор экен да эмне үчүн шундай кечип баштадыңыздар эки жыл бир жарым жыл мурун биз ушу эки жарым жыл болду баштаганыбызга ушуну концепциясы жана долбоордун өзүн иштеп чыгуу боюнча биз турцияга ә, сыртқа шығып, ә, көріп, ә, опыт алмашып дегенде көрүп көріп ә, ә, келдік. келиши менен ушу бир жыл өтті да А, сіздер барып четтен карап тажрыйба менен алмашып тажрыйба байкап аткан турбайсызбы кандай ыңгайлуу болот деген баягы ой менен сөзсүз түрдө тажрыйба алмашып келдик да ооба өзүңүз айткандай биздин президентибиз урматтуу садыр нуркожоевичтин тиги политикасын биз дагы колдойбуз рахмат ушундай жакшы бизге өбөлгөлөр түзүлүп атат тиги жергиликтүү өндүрүүчүлөрдү колдоо боюнча бир эки моменттер болгон ушул сырттан келген гос закупкада сырттан келген өндүрүүчүнүк менен биздин өндүрүүчүнүкнүн баасы бир болуп калса приоритетти сырттан келгендерге б бизге берет сиздерге бизге берип кое экөөнүн баасы бир болуп калса госзакупкада hmm. тендерде ооба приоритетти бизге берет экен да азыр ооба азыр ошо буга чейин андай болчу поддержка ответственныйо производитель дегендин эмеси ушу мен бир вариантын айтып атам да негизинен жакшы эле азыр биз өзүбүздүн кластерибизди коюп кудай буюрса мамлекет колдоо кылып берсе сөзсүз түрдө мындан да жакшы болот баалары да жакшы болот өзүбүздүн госзакупкага да жана кардарларыбызга да жакшы болот андан тышкары эле баягы биз азыр ички рынокту айтып атабыз да тышка башкача айтканда экспортко чыгабы биздин ошо ошол жерден жасалган эмеректерибиз ушу биздин кыргызстанда чыгарылган деген бир логотиптерибиз менен ооба кече жакында минэкономдон бизге положение келди орусияда россияда майда ушул чоң выставка болот көргөзмө ооба көргөзмө болот экспо центр болуп ошол жерде азыр биздин өндүрүүчүлөрдү дайындап атабыз бир ойлойм бир онго чукул өндүрүүчү барат деген ойдобуз биздин саркеч мебель деген өзгөчө дизайн менен жасалган дизайн менен эксклюзив мебелдерди жасайт стол стулдарды ушул жалаң жыгач усталар да ошол саркеч мебель өзүнүн сунушун берди барабыз деп дагы элит хом деген дагы бир жакшы тиги өндүрүүчү бар ал алар дагы барабыз деп өзүнүн сунушун беришип атат дагы чогулушат кудай буюрса бир ондой компанияны алып барып келебиз деген ойдобуз ошо экспо центрга экспортту азырпор экспортный центр минэкромдо ачылыптыр ошо сыртка чыгаруу боюнча биздин эме өндүрүүчүлөрдү демек азыртадан эле анда мамлекеттик кызмат менен сиздердин ортосуңуздарда тыгыз байланыш башталып иш алдыга жүрүп атат десек болот экен да ооба шүгүр ошол күндөрү биз биринчи койгон эмебиз дагы бир жолу кайталап айткым келет мамлекеттик органдар менен биздин взаимодействие с государственным органам деген биринчи эме койгонбуз ошол ишке ашып азыр иштешип атабыз мамлекеттик органдар менен келиңиз эми урматтуу данияр мырза биздин убактыбыз акырындап соуа келип атат телекөрүүчүлөрдөн whatsap аркылуу келген бир нече суроолор бар экен мен окуп берейин ошолорго жооп берип коебуз э 006 менен бүткөн абонент жазыптыр салам алейкум ә, мебелдериңердин анда эгер бул силер айтып аткан центр ачылып қалса, баасы кандай болот азыркыдан арзан болобу же қымбат болобу дейді? бул суроо ар дайым кардарларды кызыктырып жүрөт бул биз жанагы кластер ачылса айтып атпайлыбы бизге прямой поставка завод фабрикалар келет шаардын бул башынан тиги башына сырье издеп фурнитура издеп жүргөн эмерекчи эмерек өндүрүүчүлөр ошо ошол жерде болот ә... ошол жердин ә... ичинде алыс чуркабайт убактысы кетпейт муну алып келем тиги ошол пильный центр өндүрүүчүлөргө ә... өзү ташып ташып жеткизип берип коет ошондо баасы арзан болобу же кымбат болобу сөзсүз түрдө он километрге барып келген жакшыбы же он метрге барып келген жакшы ошондой эле да сөзсүз түрдө баасына влиять ә, этет мен жана башында да айтып кеткем баасына влиять этет арзан ә, сапаттуу эң негизгиси сапаттуу эмеректер өндүрүлөт ал жерде сегиз жүз кыркбир сегиз жүз кырк бир менен бүткөн абонент жазыптыр саламатсыздарбы качан бул кластериңиздер ачылышы мүмкүн жана кайсыл жерде жайгашкан дейт бұл суроого жауап беріп койдуңуз эле бірақ дагы бір жолу жооп тағы бір бир жолу жооп берип коедум жерде жайгашаарын азырынча биз билбейбиз бирок чүйдүн бишкектин сырт жағында болады чүй сары болады құдай кудай буюрса жылдың ішінде ө... ашылып ішке ишке деген ө... жақсы үміттермен менен отурабыз жүз отуз менен бүткөн абонент жазыптыр салам алейкум мен сокулуктан жазып жатам чакан өзүмдүн ишканам бар стол стулдарды чыгарабыз биз сиздердин қосылсақ кошулсак болобу кошулуш үчүн акча төлөшүбүз керекпи же кандай документтерди даярдашыбыз керек дейт жакшы болот сөзсүз түрдө бизде азыр мүчөлүккө киришип атат өндүрүүчүлөр киришип атат азыр положенияни турат ошол положенияни жеке бизге спмге сайттан алып келсе түшүндүрмөлөрдү беребиз болот болот экен анда айтып койсоңуз ошо даректериңизди айтып койсоңуздар ушундай эле ишкерликти менен алектенген сиздерги курамыңыздарга кошулам деген жарандар болсо каяка кайрылыш керек даректериңиздер жана телефон номер болсо дарегибиз биздики бишкек шаары лермонтова көчөсү он эки а ак суу торговый домдо ошол жерде биздин кеңсебиз жайгашкан ошол жерге келсеңиздер болот телефонубуз ноль жети жүз эки 49, 18, 17. сегиз он жети 485 суроо келиптир абонент 485 менен жазган абоненттикин салам алейкумдар эмерек мебель деп атасыздар чындыгында эле кыргызстандыкы өсүп өнүгүп жакшы сапаттуу болуп калды десем болот бирок аларды кытайдан келген эмеректер аябай жаап кетип атат мисалы таатанда бүт эле мебелдері тұрат, турат баасы биздикине салыштырмалуу арзаныраак бирок сапаты начар элдер ошол жерге куда құда, узатып кудага кудаларга берүү үчүн товарларын алып келишет ушуга сіздің оюңузду билейин дегем дейт жакшы Қызықты суроо экен абдан қызықты ошо туура берди мен ошо таатанын жанында турам ошол жерге күнүгө чыкпасак дагы Татанның башталышынан баштап билебиз ооба татан жаңы ашылғанда жалаң қытай товарлары тұрған, қытай эмеректери тұрған бүгүнкү күндө наоборот болып қалған 95 беш проценти биздин кыргызстандын өндүрүүчүлөрүнүн өзүбүз тура сүзүп чыгарып коюшкан демек баягы татан десе эле баягы биз кытайдыкын элестетпешибиз керек экен өзүбүздүн өндүрүүчүлөрдүкү да бар экен ооба биздин өндүрүүчүлөр токсон беш процент азыр отурушкан жайгашышкан а негизи эле акыркы мезгилде мен да байкап жүрөм кытайдын бирок эмеректери з ушул үйгө же болбосо баягы жалпы офистик азайып баратат да же мага ошондой сезилеби туура айтасыз азайып бара баратат да мурункудай емес азайып қалды себеби дегенде азыр жаңағы сырье поставка менен жана фурнитура бизге заводдор өздөрү прямой иштешип атат да мурун баягы через посредников болчу жаңы ачылган отуз жыл жыйырма беш жыл жыйырма жыл мурунчу азыр түзмө түз ар бир өндүрүүчү кичине убактысы алысыраак болып калат 1 ай болып калат 25 күн күтіп калат да заказ берсечи бірақ ошентип заказ берип алышкандар бар фурнитураларын ошон үчүн биздин эмеректер ә, салыштырмалуу кытайдыкына теңелип жана арзаныраак болуп калган үчүн кытай чыгып кетти биздин рыноко анын үсүнө сапаттуураак да сапаттуу болуп калды кытайлар чыгып кетти биздин рыноктон ошол эле казакстанга барып мен аябай көрүп алып сүйүнгөнмүн биздин кыргызстандын бизден кыргызстандан чыгарылган эмеректердин ошол жерде офистеринде турганын көрүп алып мен сыймыктанам алар да, експорт, да, шығадады, ға. да ға. Түр, мен кыргызстандан келгенимди угушуп бул сиздердин эмеректер сиздерден алганбыз деп коңшу мамлекеттерге дагы экспортко жакшы чыгып атат десек да дагы суроо келиптир мен окуп коеюн ноль жети жүз алты менен бүткөн абонент жазыптыр саламатсыздарбы урматтуу кыргызстандын эмерекчилери сиздерге ишиңиздерге ийгилик каалаймын мен кардар боломун өзүм ая, аялым менен барып сиздерден мебель заказ қылғанбыз спальный гарнитур андан бері он жылдан ашты қолдонып келебиз рахмат кыргызстандын мебельчилери сіздерге ийгилик каалайбыз деп кант шаарынан абонент жазыптыр рахмат рахмат келип дагы алып туруңуз биздин өндүрүүчүлөр ошол он жылда он жыл деген чындыгында б азыр андан дагы сапаттуу болуп калган эмерек деген бул ай сайын эмес күн сайын өзгөрүп турат эмерек эмерек өндүрүүчүлөр муну жакшы билет да кубалап мода кубалап жүрүшөт ошо ооба кийим кийим которгондой эле эмеректердин да модасы өзгөрүлүп турат деңиз убактыбыз акырындап соңуна келип калды сизге эркин микрофон берейин бир минутаңыз бар жалпы телекөрүүчүлөргө айтылбай калган сөздөр болсо кайрылып кетсеңиз болот жакшы болот мурат мырза рахмат сизге алла разы болсун дагы ушу бир жол бир рет чакырыпсыздар бизди бүгүнкү күндө мен башында айтып кеткендей эмерекчилерге эмерек өндүрүүчүлөргө суудай керек болуп турган бул биздин азыркы жогоруда айтып кеткен кластер маселеси ооба ошол кластер маселебизди кудай буюрса коюп алсак урматтуу биздин атка минерлер мамлекеттик органдар колдоп берсе ошону жакын арада койсок баардыгы жакшы болот деген ойдобуз жанаңы эле кыргызстандын рыногунда эмес бул экспортко чыгуучу чоң потенциал болот да анан кыргызтандыктар кыргызстандыктарга кыргыз элибизге баарыңыздарды орозоңуздар менен куттуктамакмын орозо айы менен орозоңуздар кабыл болсун баардык кылган ниет тилектериңиздер кабыл болсун ушул айда кандай жакшы ой тилектерди койсок баардыгы кабыл болсун бул айда орозо айында бизде абдан жакшы алгылыктуу иштер болуп атат аллах колдоп ушундай жакшы иштер менен баштадык орозонун биринчи күндөн баштап кудайым буюрса баары жакшы болот деген ойдобуз кыргызстаныбыз өнүгүп өскөн алдыңкы мамлекеттердин катарында болсун кыргыз элибиз ынтымактуу биргиликтүү бири бирибизди сүрөгөн артка тартпаган мыкты бир тууган элдерден болуп жашай берели орозоңуздар кабыл болсун дагы бир жолу рахмат данияр мырза убактыңызды бөлүп бизге келип ушу сиздер бүгүнкү күндө иштеп жаткан чоң долбоорлор боюнча кенен маалымат бергениңизге ыраазычылык билдиребиз рахмат менен программа соңуна келип жетти амандыкта сак саламатта жалпы кыргызстандыктарды Алдыдағы эртеңки қадыр түн айлардың пири жана айлардын султаны болгон рамазан айында эң ыйык түнүм келе атат ошону менен чын жүрөктөн куттуктамакчымын эскерте туура жыйырма бир отуздан баштап биз жылда жыл сайын өткөрүп келген түз эфирибизди сиздер үчүн өткөрмөкчүбүз кадыр түндү ошондуктан унутпаңыздар эртең кадыр түндү биздин ушул трк чүй телеканалы менен чогуу тосуңуздар орозоңуздар кабыл болсун саламатта